Саламатсыңар балдар. Силер менен жаңы окуу жылында эфир аркылуу жолугушуп жатканыма абдан кубанычтамын. Билесиңер балдар, силер буга чейин математика деген предметти окуп келгенсиңер. Мен алгач ошол математика предметинде эмнелерди окуганыңар тууралуу эсиңерге салып өтөйүн. Андан кийин биз быйылкы жылы өтүүчү жаңы предметтин аты менен тааныштырамын. Анда келгиле биз математика предметин окуу үйрөнүүдө эмнелерге таяндык эле, башкача айтканда жашоодо бул предметтин эмне үчүн керек экендигине мисал карап өтөлүчү. Мисалы, мынакей экранда силер үйдү көрүп турасыңар. Үйдүн тегерегинде бакчалар, башкача айтканда үйдү салыш үчүн анын аянтын, үйдү курууга кетүүчү материалдарды эсептөө, ушул сыяктуу таразаны көрүп турасыңар. Мынакей ар түрдүү таразалар жана химиялык, физикалык куралдарды көрүп турасыңар. Анан кесиндини көрүп турасыңар. Мына ушул сүрөттөрдү карап туруп биз математика деген предметти окуп үйрөнүүдө силер ушул жашооңордун ар бир бөлүгүндө колдоно тургандыгыңарга көңүлүңөрдү бургум келет. Үй салсаңар дагы, бакча иштетсеңер дагы, буюм алсаңар дагы, таразага тартсаңар дагы, ал эмес бир кесиндини ченегиңер келсе дагы биз окуп келе жаткан математика деген предмет жардамга келерин көрүп турасыңар. Мисалы үчүн кесиндини көргөндө аны сызгычтын жардамы менен ченеп анын узундугун тапкан учуруңар кездешкен болчу. Мисалы үчүн бизде азыр кесиндинин узундугу 7 сантиметр 2 миллиметр экен. Ооба балдар, математиканы жашооңордо көпчүлүгүңөр эле бизге керек же керек эмес дебестен окуп келе жатасыңар. Бирок аны биз жашоодо колдонгонубузду айрымдарыңар байкабай калган учурларыңар кездешет. Көрдүңөрбү? Жашооңордун ар бир бөлүгүндө математика предмети силер үчүн жардамга келет экен. Анда эмесе келгиле биз математика предметинде эмнелерди окугандыгыбызга бүгүнкү сабакта сары эсеп салып бир аз мисалдарды карап өтөлүк. Мисалы үчүн биз математика предметин окуп үйрөнгөндө айрым бир туюнтмалардын маанилерин тапканбыз. Башкача айтканда эсептөөлөрдү жүргүзгөнбүз. Келгиле анда ошондой бир мисалды карап өтөйүн. Мынакей эсептегиле деген тапшырма турат, карагылачы. 234'tü 11'ге көбөйтүш керек. Бул көбөйтүүнү аткарыш үчүн мен силерге бир нече жол менен чыгарып көрөйүн. Менин максатым 234'tü 11'ге көбөйтүүнүн бир эле жолун эмес, бир нече жолун көрсөтүү. Бул математика предметинде окулуп үйрөтүлгөн материал боюнча, мисал үчүн, биринчи жолун карайлык. Силер билген 234 санын 11'ге көбөйтүүнүн мамыча жолу менен деп үйрөнгөнсүңөр, туурабы? Келгиле анда 234'tü 11'ге көбөйтөлүк. Ал үчүн мынакей мен сызыгын сыздым. 1 менен 234'tü көбөйтсөм 234 чыкты. Андан кийин дагы 1 менен көбөйтсөм 234 чыгат. Бул экөөнү кошсок, мына силер көрүп тургандай 2574 деген сан чыкты. Балдар, мен 234'tü 11'ге көбөйтүүнүн мамыча жолу менен аткардым. Эми ушул эле көбөйтүүнү дагы башкача жол менен да аткарсак болот. Карагылачы, 2574 алуунун дагы кийинки жолун көрсөтөйүн. Экинчи жолу. Ал мындай. 11 деген санды тез эсептөөнүн бир жолу катары 10 плюс 1 деп карасаңар болот. Туурабы? Ушул 10 плюс 1ди сумманы санга көбөйтүш үчүн мынакей көбөйтүүнүн бөлүштүрүү касиетин колдонобуз. 5-чи классты өткөнсүңөр. Ал үчүн 10'du 234'ке көбөйтөм. Жана плюс, ортосунда плюс белгиси туруп атат да. Андан кийин 1'ди дагы 234'ке көбөйтөм. А муну силер ооз экиле чыгарып койсоңор болот. 234'ти 10'го көбөйтсөңөр 2340 болот. Ага 234'ти кошо турган болсоңор 2574. Урматтуу окуучулар, экранды жакшылап карагылачы. 234'tü 11'ге көбөйтүүнүн силер үйрөнгөн математикадагы мамыча жолу менен көбөйттүм. Ошондой эле көбөйтүүнүн касиетин колдонуп дагы көбөйтсөңөр болот экен. Азыр эми мен силерге үчүнчү жолун көрсөтөм. Бул үчүнчү жолу стандарттуу эмес жол болуп эсептелет. Урматтуу окуучулар, каалаган санды 11'ге көбөйтүш үчүн силер мектепте өтпөгөн бир стандарттуу эмес ыкма бар. Келгиле мен бүгүнкү сабакка силерге ошол ыкманы бүгүнкү сабакта ошол ыкманы үйрөткөнгө аракет кылайын. Аны силер жашооңордо пайдалансаңар болот. Бул мектеп курсунда өтүлбөгөнү менен тез эсептөөгө пайдасы тиет деп ойлоймун. Келгиле анда мен үчүнчү ыкманы көрсөтөйүн. Мынакей үчүнчү ыкмага көңүл бурабыз. Бул жерде үчүнчү ыкмада ушул эки санды жазып аласыңар. 234'tü 11'ге көбөйтүш үчүн мындай кылып жазып алабыз.
Эми балдар, жакшылап көңүл бургула. Акыркы цифранын өзүн жазасыңар. Көрдүңөрбү? Андан кийин кошуна турган же коңшу жайланышкан эки цифранын суммасын жазасыңар. 3 менен 4ти кошсом 7 да, мынакей 7ни жазам. Андан кийинки коңшу эки цифра кайсы? 2 менен 3. Ал экөөнүн да суммасын табайын. Суммасы 5 деп жазылат. Андан кийин биринчи цифранын өзүн көчүрүп жазып коебуз. Көрдүңөрбү? 2574 чыкты. Бул үчүн чыкма, стандарттуу эмес ыкма. Эми балдар, ушул стандарттуу эмес ыкманы колдонуп, мен силерге бир эсептөөнү берип көрөйүн. Келгиле, азыркы мен чыгаргандай 3-чү ыкма менен стандарттуу эмес форма менен чыгарып көргүлөчү. Анда эмесе мен силерге тапшырма берейин, карагыла. Тапшырмада убакыт кетти. Мынакей эсептөөнү аткаргыла. 3514-тү 11ге көбөйтсөк канча чыгат? Убакыт кетти. Эсептеп көрүп, 4 жооптун ичинен туура деген жооптун номерин дептериңерге жазып алгыла. Канакей, эсептеп көргүлөчү. Мен үйрөткөн 3-чү жол боюнча эсептедиңерби? Демек 3514-тү 11ге көбөйтсөк канча чыгат болду экен? Эсептегилечи. Силерге бөлүнгөн убакыт аягына чыгып бара жатат. Канчанчы жоопту туура десеңер, ошол жооптун номерин дептериңерге жазып алгыла. Анда эмесе балдар, мен силерге туура жоопту көрсөтөйүн. Ал үчүн алгач мен силерге силер билген мамыча жолу менен чыгарып көрөйүн. Мынакей, биринчи жолунда мен мамыча жолу менен эле чыгарайын. 3514-тү 11ге көбөйтүш үчүн мамыча түрүндө силерге белгилүү болгон жол менен көрсөтөйүн. Анда 3514-тү 1ге көбөйтсөм 3514, андан кийин дагы 1ге көбөйтсөм 3514 суммасын таба турган болсом, мынакей силерде көрүп тургандай жооп чыгат. 4, 5, 6, 8, 3 башкача айтканда 38654 чыкты. Эми балдар, мен муну силерге белгилүү жол менен көрсөттүм. Келгилеми? Экинчи жолу менен башкача айтканда ушул эле мынакей жоопту стандарттуу эмес чыгарылышын көрсөтөйүн. 3514-тү 11ге көбөйтөлүк. Жакшылап көңүл бурабыз. Силерге жогоруда мен үйрөткөндөй эле акыркы цифранын өзүн жазмаксыңар. Андан кийин коңшу жайланышкан эки цифранын суммасын жазасыңар. 4 менен 1дин суммасы 5 болот. Андан кийинки коңшу цифралар кайсы балдар? Ооба, 5 менен 1ди көрүп турасыңар да. 1 менен 5тин суммасы 6 болот. Андан кийин дагы коңшу цифраларды көрүп турасыңар. 3 менен 5. Албетте, 3 менен 5тин суммасы 8 болот. Эми биринчи турган цифранын өзүн көчүрүп жазып коебуз. Мынакей. Көрдүңөрбү балдар? 38654 чыкты. Туура жообу бизде анда 3-чү жооп болот экен. 38654. Урматтуу окуучулар, ушул жерде мен силерге бир нерсени белгилеп өткүм келет. Байкадыңарбы? Мен азыр эсептөөнү аткардым. Ушул эсептөөнү биз математика предметинде жүргүзөбүз. А эсептөөнү сөзсүз эле бир эле ыкма менен эмес, бир нече ыкма менен жүргүзсөңөр болот. Силер мүмкүн болушунча тез эсептөөнүн жолдорун үйрөнгөнгө аракет кылгыла. Келгиле эми, андан ары биз дагы математикада эмнени үйрөндүк? Дагы бир мисал карап көрөлүчү. Мисал үчүн математикада мынакей мен азыр жаздым эсептөөнү, көрдүңөрбү? 11ди 3514ке көбөйтсөм 38654 болот деп. Бул туюнтма. Бул эсеп дедик. Эми андан башка силерге мындай математикада белгилүү болгон бир маселе берилиши мүмкүн. Мен алгач маселенин шартын окуюн, силер жакшылап көңүл бургула. Кыргызстанда 2015 жылы социалдык санариптик пакет боюнча 8 канал акысыз көрсөтүлөт. Алардын арасында балдарга арналган Баластан деген канал бар. Бул жалпы каналдын санынын канча процентин түзөт? Ооба балдар, бул азыркы күндө бизде актуалдуу маселелердин бири. Азыр биз санариптик көрсөтүүнү көрүп жаткан учурлар башталды. Андай болсо Баластан деген бир канал балдар үчүн арналса, канча процентин түзөрүн эсептеш үчүн бизге математика кайрадан жардамга келет экен. Процент деген теманы силер 5-чи класста математика курсунда үйрөнгөн болчусуңар. Келгиле анда ушул маселенин чыгарылышына көңүл буралык. Муну дагы биз математикада үйрөнгөнбүз. Мынакей бизде математикада чыгаруу деп баштайсыңар.
Мен сыналгыларды көрсөтүп койдум. Эми шарттын жазайын. 8 каналды мен 100% деп алам. Ушундайбы балдар? Анткени жалпы социалдык санариптик пакетте 8 канал экен да акысыз көрсөтүлгөн. 100% деп алайын. А баластан деген бир каналды түскөндүктөн муну X деп алайын. Эми X'ти тапканды силер билесиңер бул жерде. X'ти табыш үчүн 100'ü 1'ге көбөйтүп 8'ге бөлөсүңөр. Анда 100'ü 8'ге бөлүп койсом 12,5% чыгат экен. Мындан эмне келип чыгат экен балдар? Демек, санариптик пакет боюнча 8 канал акысыз болсо, ошонун ичинен 12,5% балдар үчүн арналган каналды түзөт экен. Көрдүңөрбү балдар? Бул тапшырма аркылуу дагы математикадагы дагы бир түшүнүктү кайталап өттүк. Башкача айтканда силер математикада жашооңордо кездешкен процент деген түшүнүктү кайталадык. Андан башка да силер жашооңордо көп эле кездешесиңер. Ооба, 40%ке арзандатуу болуп аттыр, 50%ке арзандатуу болуп аттыр деген көп эле жашооңордо кездешкен сүйлөмдөр учурайт. А ушунун маанисин математикада түшүнүшүңөр керек. Ал үчүн берилген сандын процентин тапканды билүүңөр керек эле. Ушуну дагы биз математика предметинде үйрөнгөнбүз. Келгиле андан кийин дагы бир мисалды карап өтөлүк. Карагылачы балдар, кыймылга берилген дагы бир маселе турат. Мен маселенин шартын окуюн, жакшылап көңүл бурабыз. Аралыгы 740 км болгон эки шаардан бири бирин көздөй ылдамдыктары 70 км/саат жана 50 км/саат болгон автобус жана машина чыкты. 5 сааттан кийин унаалардын ортосундагы аралык канча болот деген суроо турат. Бул маселе кыймылга берилген маселе экен. Кана анда биз машиналарды мен жайгаштырып көрөйүн, силер көргүлөчү. Мынакей автобусту көрүп турасыңар, анан экинчи бир машинаны көрүп турасыңар, э? Бул экөө бири-бири көздөй келе жатышкан экен. Анда автобустун ылдамдыгы 70 км/саат экен. А жеңил машинаныкы 50 км/саат деп атабыз. Ушул жерде бири-бирин көздөй келаткан машиналардыкын ойлонуп көргүлөчү жашоодо. Автобустун ылдамдыгы чоңураак болобу же жеңил машинаныкыбы? Ооба, бул жерде силер маселенин шартына ылайык жеңил машинанын ылдамдыгын 70 км/саат деп, автобустун ылдамдыгын 50 км/саат деп карасаңар болот. Анткени жашоодо жеңил машинанын ылдамдыгы автобустукуна караганда чоңураак экенин билесиңер. Азыр эми андай болсо, экөө тең 5 сааттан кийин булардын арасындагы аралык канча экендигин тапкан атабыз, э? Ал үчүн жалпы аралыкты билиш үчүн мына экөө 5 саатта канча жолду өттү? А жалпы аралык 600 километрге, 740 километрге барабар болот, э? Демек 740 километр болсо, анда булардын арасындагы аралык канчага барабар болот деп атат 5 сааттан кийин. Бул жердин чыгарылышын көрө турган болсоңор, бирөөнүн ылдамдыгы 50 км/саат, бирөөнүкү 70 км/саат болсо, 600 км аралыкты өтүшөт экен 5 сааттан кийин. Булардын жакындоо аралыгы ушунчага барабар болду. Эми жалпы 740'тан 600'дү кемите турган болсом, 140 км пайда болду. Башкача айтканда 5 сааттан кийин унаалардын ортосундагы аралык 140 км барабар экен. Көрүп жатасыңарбы? Кайталайын балдар. Экрандагы тапшырмага жакшылап көңүл бургула. Бул дагы силер математикадан чыгарган тапшырмалардын бирөө. Башкача айтканда математика предметинде биз кыймылга берилген маселелерди дагы чыгарган учурларыбыз кездешет экен. Эми кийинки тапшырмага өтөйүн. Карагылачы, экранда силер тик бурчтуу параллелепипедти көрүп турасыңар. Бул тик бурчтуу параллелепипедтин 3 өлчөмү бар. Муну менен силер математика курсунда таанышсыңар. Узунун А, туурасын Б, бийиктигин С дей турган болсом, анда бул тик бурчтуу параллелепипедтин көлөмүн табууну силер өткөнсүңөр. Мынакей, тик бурчтуу параллелепипедтин көлөмүн табыш үчүн узуну, туурасы, бийиктигин көбөйтүп койчубуз. Башкача айтканда, 3 өлчөмүнүн көбөйтүндүсүнөн турат. Анда ушул тик бурчтуу параллелепипедтин мен азыр үстүнкү жана астыңкы граньдарын көрсөтүп жатам. Астыңкы жана үстүнкү граньдарынын аянттары бирдей, байкап жатасыңарбы? А-ны Б-га көбөйткөнгө барабар. Анда А-ны Б-га көбөйтүп 2 эселеп койсом, үстүнкү жана астыңкы граньдарынын аянттарыны пайда болот суммасы. Эми каптал граньдарын көрүп турасыңар, бул А менен С-нын көбөйтүндүсүнө мындайдан да экөө болот. Эми каптал граньдарын көрсөтөйүн.
Бул B менен S'нын көбөйтүндүсүнөн турат. Ал 2ге эселеп коем. Эми балдар, экранда силер көрүп турган S барабар 2AB плюс 2AC плюс 2BC бул тик бурчтуу параллелепипеддин жалпы бетинин аянтынын суммасынан туруп атат. Көрүңөрбү, аянттарынын суммасынан туруп атат. Эми балдар, муну биз кыскача бул жерде 2нин кашаанын сыртына жалпы көбөйтүүчү катары чыгарып койсок болот. Башкача айтканда көбөйтүүнүн бөлүштүрүү касиетин пайдалансаңак болот. Анда бул формула силер көрүп турган S барабар 2 көбөйтүлгөн AB плюс AC плюс BC формуласы тик бурчтуу параллелепипеддин бетинин аянтынын формуласы болуп эсептелет. Ошондой эле балдар, бул тик бурчтуу параллелепипеддин кырларынын узундуктарынын суммасында тапканга болот. Карагылачы, кырлары бирдей узундукка ээ болгон 4 кыры бар. 4A ошондой эле 4B жана 4C. Бул формуладан 4-тү кашаанын сыртына чыгарып койсок, бул тик бурчтуу параллелепипеддин кырларынын узундуктарынын суммасынын формуласы чыгып атат. Көрүп жатасыңарбы? Демек ушул материалдарды мен силерге жөн гана берген жокмун балдар. Мен силерге бүгүнкү сабакта математикадан өткөн айрым бир түшүнүктөрдү кайталап жатам. Алгач бир сандар менен амалдарды аткардык, башкача айтканда эсептөөлөрдү жүргүздүк. Андан кийин маселе карадык процентке карата, андан кийин кыймылга карата маселе чыгардык. Азыр мен силерге бир геометриялык материалдарды кайталап өттүм. Эми азыр мен өткөн геометриялык материалдарга байланыштуу бир тапшырма берип көрөйүнчү. Кананда кийинки тапшырмага көңүл бургула. Анда эмесе мына дептериңерге маселенин шартын окуп туруп, туура деген жоопту белгилегиле. Маселенин шартында мындай турат. Эгерде аквариумдун өлчөмдөрү 4 дециметр, 3 дециметр жана 2 дециметр болсо, көлөмүн эсептегиле. Кана балдар, убакыт кетти. Көлөмүн эсептеп көргүлөчү? Мен жогоруда эле силерге кайталап өттүм. Аквариум албетте тик бурчтуу параллелепипед формасында турат. Эсептедиңерби? Ал бул оңой эле эсеп болчу, ошондуктан мен туура жообун көрсөтө берейин балдар. Мынакей, бул жерде узуну туурасы бийиктиги туруп атат. 3 өлчөмү бизге берилди. А 4 дециметр, Б 3 дециметр, С бизде 2 дециметр деп берилди. Биз табышыбыз керек болуп атат көлөмүн. А көлөмдүн формуласы силерге белгилүү. В барабар А, Б, С. Анда биз үчөөнү эле көбөйтүп коймокпуз. 24 дециметр куб. Бизге берилген маселенин шартында карасып турган болсок, аквариумдун көлөмү 24 дециметр кубка барабар экен. Туура жооп 4-чү жооп. Эгер кимиңер 4-чү жоопту туура деген болсоңор, анда азаматсыңар. Эми балдар, мынакей туура жоопту 4-чү жооп деп алдыңар. Жообун жазганда мына экранда көрүнүп тургандай жазсаңар болот. Балдар, ушул жерден эми силерге мен мынакей жер шарынын элесин көрсөтүп жатам. Бул албетте силерге геометрияда белгилүү болгондой шар деген фигураны берет. Муну да силер математикадан билесиңер. Борборун көрдүңөр, радиусун көрүп турасыңар, ошондой эле диаметрин көрүп турасыңар. Ушул түшүнүктөр менен да силер таанышсыңар. Радиус деген шардын бетиндеги чекит менен шардын борборун туташтыруучу кесинди. Ал эми диаметр шардын бетиндеги эки чекти туташтыруучу жана борбор аркылуу өтүүчү кесинди. А сфера болсо, бул шардын бети, шардык бет деп айтылат. Же шарды курчап турган бет. Бул грек сөзүнөн топ дегенди билдирет. Мынакей, силер ойноп жүргөн топту грекче сфера деп айтышат. Мына ушулардын баардыгын биз математикадан өткөнбүз. Эми сабакты жыйынтыктайын балдар. Ал үчүн бүгүн математика деген грек тилинен алынганын билгиле, бул илим дегенди түшүндүрөт. Математиканын ичинен арифметикасын биз үйрөнүп, буга чейин окуп келгенбиз. Арифметика деген грек тилинен алганда сан дегенди билдирет. Сандар менен болгон амалдар жана алардын жалпы касиеттери каралды. А биз эми быйылкы класста математика деген предметти эмес, анын бөлүмдөрү болгон алгебра жана геометрия деген предметтерди окуп үйрөнөбүз. Алгебра деген предметтин ичине арифметика кирип кетет. Көрдүңөрбү, алгебранын ичинде да биз эсептөөлөрдү жүргүзөбүз. Анда эмесе балдар, алгебра деген терминге карата мен бир сүрөттү койдум. Врачты көрүп турасыңар. Бутту түстөп жаткан же сынган бутту түстөп жаткан врачты көрүп турасыңар. Бул экөөнүн эмне жалпылыгы бар? Ооба, алгебра деген математиканын бир бөлүмү.
Anda bul Araplarda algaç. Uşul algebra jönünde Portugaliyada jana ошондойле Испанияда алгебра деген терминди башкача мааниде да колдонулушат экен. Мен бекер жана врачты коргон жокмун. Врачтын сүрөтүнөн кийин силер чыгып кеткен сөөктү калыбына келтирүү искусствосу деп карашат экен. Кайталайм. Алгебра деген термин математиканын бир бөлүмү болуп эсептелет. Бирок бул термин жашоодо Португалияда, Араптарда, Испанияда дагы башка мааниде, башкача айтканда медициналык тилде да колдонулат экен. Çıgıp ketken sööktü kalıbına keltirüü viskustosu dep de koldonuşat eken. Oşonduktan algebra degen terminde bir ele matematikaga tiyeşelüü emes dep düşüngülü. Emi baldar, uşul algebra jönündö arifmetika jana algebra boyunca negizki emgektirdi jazgan okumuştuulardın birin görüp turasıñar. Uşul jerde matematikanın önügüşüne çoŋ taasir kılgan, al birinci bolup algebranın arifmetikadan ajıratkan jana anı öz aldınça predmet katar karagan okumuştuular Orta Aziyalık matematik jana astronom Muhammed Бен Мусал Харизмин көрүп турасыңар. Ал мына биз быйылкы окуй турган алгебра китебинин сырткы мукабасын көрсөтүп жатам силерге. Алгебра деген сөз алжебр деген сөздөн келип чыккан. Калыбына келтирүү дегенди билдирет. Мынакей, силер көрүп турган Орто Азиялык математик жана астрономдун китеп алжебр вал мукабалады деген аттуу эмгегинен кийин пайда болгон экен. Алгебра деген сөз алжебр деген терминден алынган. Demek biz bu yıl üyrenücü tema, oku predmeti bol algebra, matematikanın bir bölümü dep düşüngülü. Algebranın payda bolu zarılçılıklarına men 4 sürette koyup koydum. Siler uşul süretler boyunca jön gana oylongula. Emni üçün men bul 4 sürette koydum. Jer ayda batat, üy salı batat, üydü jasalgala batat, kosmos. Uşlardın negizinde algebranın payda bolu zarılçılıkları gelip çıgıptır degen men süylemdi koşup koydum. Siler bul boyunca öz aldın arça oylongula. Эми балдар, мен бүгүн сабакта жыйынтыктап жатып, мындан ары 7-класста математика деген терминди көрүп турасыңарбы? Мына экранда силерде математика деп туруп атат. Ошол математика деген предметтин ордуна мындан ары биз алгебра деген предметти окуп үйрөнөбүз. Балдар, эмесе биз кийинки алгебра деген предметти окуп үйрөнүүдөн жолугушканга чейин коштошолу, саламатта калгыла.